Эмнеге азыр тендер менен бизнес баштаганды окуп үйрөнүш керек? Азыр, туугандар, көпчүлүгүңүздөр жумуш азыраак болуп, бош убактыңыздар көбүрөөк. Тендерлер бирок азыраак чыгышы мүмкүн, бирок сиздер сезонго даярданасыздар. Сезон сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Азыр март, апрелде деле тендерлер көп эле чыгат, күнүнө 1000ден ашык тендерлер чыгат. Ошол тендерлерге катышып, тажрыйба топтоп, сезонго даярданып, сезондо биздин былтыркы кылган, окуган окуучубуз эле ушундай договорлорду топтоп, бир папка договор болду. Бирөөсү 6 миллиондон ашык оборот кылды, жаңы баштагандар. И сиздер деле ошол результаттарды кылып, тажрыйбаңыздарды топтоп, сезонго даярданып, жакшыраак иш кылсаңыздар болот, инвестиция тартсаңыздар болот, ага чейин ишиңиздерди көрсөтүпчү. Ошондуктан, туугандар, бош убактыңыздарды текке кетирбей, ушул айларда тендер менен бизнес баштаганды окуп үйрөнүп алыңыздар. Биздин окуулар мурункудай эле Бишкек, Ош, Манас шаарларында окутууларыбыз жүрүп жатат. Болгону бир айда тендер менен бизнес баштаганды үйрөнө аласыздар. Ушул келе жаткан суббота күнү Манас шаарында тендер боюнча тренингибиз башталат. Окуйм десеңиздер, комментарийге номериңиздерди калтырыңыздар, биздин менеджерлер сиздерге байланышып, толук маалымат берет. Бир айда сиздер тендерге катышканды толук үйрөнүп чыгасыздар. Ассалому алейкум, Манас шаарынан көрүшкөнчө.